Туугандар, мынакей Батырдын эки окшош аты чыгып атат, Тулпар менен Дакан. Бүгүн Барпыдан Тулпар жана Дакан. Эй, бунун айгыр го, эй. Бул Карым буну быйыл кышта алдым эле. Бул эми ал Дакан урук деп ачыдан алышкан экен. Аркасынан кууп жүрүп алган экен мүкөлөрүм. Мынау Анжыгадан алып келдим. Анжыга деген. Канжыга, калмак кырчын. Жерге барам деген элем, ушинтип тааныш үкөлөрүм болуп калып, ошол жактан алып келдик. Өтө арык экен эле атычы. Сарайда эле турган экен, багып жем берип бербей. Анан алып келдим. Качан жакшы. Улагы жакшы чыгып калдыбы? Улагы жакшы чыгып калган. Ортодо жакшы турат экен. Анан алып калып бактым. Анан үйрөттүк быйыл. Кудай кааласа. Эми гарантия десек эми болот. Себеби анан ушу багып аттым эле, сан аттар көбөйүп кетти кадимгидейчи. Азыр Карамат жакта азырда дагы бир эки бар. Буларды эми ат кетти деп болбой калды. Кой берсе кыйнап атат. Болгодан булардан бир сурап деген сатып. Кызык калды. Эл сыныга салып коеюн деп. Жакшы экен. Жашы кандай болуп калды? Жашы 2 асы. 2 асы. Азыр. 5 жаш, 2 асы. Жоон экен, а? Жоон ортодо турат деп ушуну багып аттым эле, балбал үкөлөрүм бар улам. Буларга. Эми убактысында эми буну базары келишсе сатып беребиз. Экөөнү бири сатылсын деп атам да. Эки атыңдын бири сатылат экен, а? Эки аттын место бошойт магачы. Баасы канча бунун? Э, баасын эми билбейм, сезоном жок. Карым 330 000 сом киргизейин. 330 000 сом сурасын, а? Сурасын. Ками бар. Анан дагы бир кызыккан жерлерин айтам. Дальше мен билерминче. Дагы маалыматтарын толуктайсың. Ой, эми Мынака өндөн дакан алып чыкты жаныбар. мындан ашып кетпейт. Жакшы экен. Касым досу мына дакан. Жогору айда, шарт жагында бир көрсөтүп коелу. Аттар жыгылган жерден алып чыгып келе жатат. Дакан бөлөк да дакан. Бийге ынтыла берип тердеп алды. Элдер жыгылса ham жыгылбайт Отузда бул бийлер турат. дакандар. Дакан. Жерден чыгып келет досум, карап тур. Канжыгадан кууп барып алып келгениңе караганда жакшы окшойт бунун. Мынака чыгып келе жатат ак спортив качан. Дакан. Ya böyle экен бул. Жакшы. Жакшы экен, а? Баасы 330га коюлду. Мен номурду жазып коем, туугандар. Дакандар ушундай болот да. Кимге жакса, мына кабарлашыңыздар. Өндөн сүдүрөп чыкты жаныбар. О, мына Капаш палбан чабап чыккан. Жакшы. Даканды мактап атат балдар. Калды деген ат. Бербеди жаныбар. Берди. Дегенге кичине бир минип алыш керек. Туруп калды. Мен эми иште болуп эле минебейм да буларды. 3 килодан да жем жеп турат эми. Жакшы экен. Анан мына июнда өтүп көтөрөйүн деп аткам до конца жемин. Июнь ичи көтөрсөм, июль ичи тартсам, анан суу итти. Графиктерин эми айтабыз, если сураган адам болуп калса. Калган адам өзүнүн жолу менен кылып. Ушул эми. Жакшы. Туугандар, ушул Батыр бир эки жылдан бери ушинтип аттарды алып, таптап, бактырып, чабып, сатып. Кудай кааласа. Калган адам. Улагын көрдүң да? Улагы быйыл чабылды. Эми айда-чүйдө сордуну бар эми, алигиндай эле бир атагы эми быйыл чыгат да, кудай кааласа. А, жакшы. Жакшы экен. Мен жакындан. Турат. Туяктары мынакей. Арт жактары, төшү бери айдачы. Жамбаштарга окшош экен өзү да, түз фигурасы. Маңдайы 5 жаш болуптур да. Ушуну эми көрсөтүп кое берчи. Оозун ачтырабы? Ачтырат. Өтө жоош бирок колгочу. Мына тиштери. Колго өтө жоош. Анан өтө хор экен. Карым. Жайлар карай тургандар болуп. Жакшы. Ушул, туугандар. Машина жакшы алат да мындай. Кирбейт. Көп кыйнабай эле коеюн, эми туруп калды. Калган адам өзү ар кандай кылып сууп алат. Жакшы экен. Даяр да. Палбандын аты экен да, жерден ала турган, а? Ооба, жерден алып, экинчи деп кое алсаң да, эми жетелеп кирсе деле болот. Жерге жакын. Кадимкидей атылганда жүрүп кетпейт. Анан улак ачканда өзү аракет кылат. Кудай кааласа. Жакшы экен. Ушул эми. Туугандар, мына Батырдын экинчи аты тууралуу, Батыр, экинчи аттын маалыматын айтып берели. Жарым бул экинчи аттын жашы боюнча бул 3 асый болуп калды. Бул тулпар урук деп келди, эми муну да кышында алдым. Буну улагы эми 100 десек эми болот өзү, Карим, мунучу. Просто эми алиги сал ничкерээк, бирок мындай жоон аттардай эле кире берет, бирок Кудай кааласа, анан күлүк өтө. Адресини бул Мына. Кашка Терек жактардан Кызыл Кыя деген айыл бар. Ошол жактан алып келдим эле. Тулпардын кени да. Тулпар деп коюшту эми, Өтө күлүк. билбейм, кыскасы, тулпар деп келди да. Жеткизбей кетти. Жашы канча болуп калды дедің? Жашы 3 асый болуп калды ушул азыр жазга ушу. Боючу? Турушунда. Анан боюну эми жакшы өлчөбөдүк. 1.55 ары бери да. Жакшы экен, эй. Анан бирок улагына гарантия берем бугачы. Себеби быйыл мынау Элдос деген палбан укам бар эми кыр жолдо, жашыраак палбандар. Ар улакта экиден маара кылып атты. Анан сорундары бар. Если мен сага жөнөтүп коем. Мындай. Ошолорду киргизип койсоң дагы болот. Футбол баары жакшыбы? Жерден улакты алып эле качам, жеткизбейм дегендерге. Анан эми алиги күчү жетпей калса, айланып келип тегеренип болсо, эми тизгин менен барат жаныбар. Тизгин менен эле барат. Бирок гарантия, анан улагы болбой калды, кирбей калды дегенге кайтарып алам аттычы. Жакшы Эми экен. мынчалык гарантия бериш кыйын го, бирок сынактан почти 100% өткөн ат. Баасы канча? Баасын эми буну кымбатыраак айтып аттык эле кышта, эми азыр сезон кетип калды, сатыш керек болуп калды өзү. Эми буну 250 000 сом, кеми бар, бирок кемини сүйлөшөбүз. Жакшы эле пулдарга берилбей койду эле өзү, Карим, бул. Анан азыр эми аттар көбөйүп кетип, место бошобой калды. Анан жайлоодон дагы бир эки атым бар, олорду алып келсем, булардын местосуна туруш керек да. Ошондой болуп калды план. Үйүргө койсом, олор болбой калды үйүрдө. Ажышып. Мен анда жакындан тартайын, туугандар. Дагы маалыматын айтабыз. Жайлоо улакка даярбы? Алып эле айдай берет. Анан такаларын атай алып койгом. Бирок такасы жок, айтып коеюн. Ушул экен, туугандар. Тулпар. Азыр булардын ачып сат көрүп атасыңар тиштерин. Туйлап турат окшойт бул, а? Күлүкпү бунун, эй? А? Түз айдай бер, э. Болду, кайтар элем. А, жакшы экен. Туугандар, мен номерди экранга калтырам. Чалгыла.